Барс Медиа тартуулайт. Азыр PUBG ойноп атам, ал эсимде. Я занят. Я занят, я на тренировке, я помогаю маме, я на работе. Все. Даже представить себе не могу. Билбейт экен, биз алдап көргөн эмеспиз. Таарынтып алсак, ар кандайлар бар эми, алтыным, чырагым. Ну, я так не сделаю. Ты у меня одна. Ты самая красивая. Ты у меня первая, единственная. Ну, я позвоню тебе на днях. Это, наверное, классика. Ага, ща. С тобой было очень весело, но это бывает часто и правда. Третье. Ты почти не опоздала. Спасибо. Такими словами. Да. Ой, не сегодня. Возможно, в следующий раз. Ща. Больше не знаю. Ага, окей, спасибо. Менде андай окуя болгон эмес, бирок Болуп калса. Болуп калса деле мен алдабайм сүйгөн адамымды. Все равно. Жаным өлү. Да. Болду го. Да? Алтыным, козум, кечирип койсуң, просто болбой калды, ал күнү бош эмес элем деп коет элем. Сейилдегенге алып чыгып келем паркка или көчө көчө аралап кечке чейин, там мороженое, не мороженое, эркелетип, ооба. Мисалы. Мисалы, козу, жан, там ошон. Жо-жо. Жо. Милая моя, родная. Такое, да, ну, обычные такие, без, ну, редко фантазии. А так все как по фильмам смотрим тоже, да, учимся оттуда. Алтыным, күмүшүм деп. Дагы? Жаным деп эркелетебиз. Болду. Анан дагы эмне деш керек? Кандай эркелетиш керек? Жакшы көрөм деп. Дагы? Билбейм аны. Сүйүктүм. Дагы. Сүйүктүм деп эркелетип. Көбүнчө эле балдар алтышкам деп баштайт го баштан эле. Алтышка деген сөз негедир мода сыяктуу. Дагы? Ошо кекерикилер жөжөм деп коет кичинекейлерин. Билбейм. Менимче ошондой. Ага, сиз өзүңүз эмне деп эркелетесиз? А мен сүйлөшкөн жок. Болуп калса, эмне деп эркелетесиз? Мен сүйүктүм, жакшы көрөм дейсиң да. Жалгызым, гүлүм, ушул сыяктуу. Рахмат, жан. Көбүнчө аз чалып коем дейт болуш керек. Дагы? Аз барып калам, бияктамын деп, башка жерде жүрсөм, мисалы. Көбүнчө ошондой, андан башка деле алдабайбыз. Жаным деп. Дагы? Кечирип койчу, экинчи кайталанбайт. Бошобой атам, жумуштарым болуп атат деп. Мен сени гана жакшы көрөм деп, бир сени эле сүйөм депчи. Дагы көп деле билбейт экенмин. Сага эле үйлөнөм да, э? Эми балким, чын эле ал. Ошентип деле эмне, 10 жыл деп эле сөзсүз үйлөнүп алат го. Я тебя очень сильно люблю. Я не обманул. Да, не раз. Да. Сиз көбүнчө. Сүйүп атса, алдабайт го. Сиз, мисалы, кээде алдайтын болуп калсачы? Жок, бетке эле айтам, мен алдабайм. Сүйлөшкүм келбегенде, бош эмес элем, сабактарымды окуш керек эле или ошондой экен. Эми кыздар кандай жакса, ошентип эркелете бересиң. Даже не знаю. Не знаете? Не знаю. Вы, например. Ну, как, особо не обманываю, я говорю как есть. Перезвоню или напишу. Но бывают такие случаи, что иногда не получается позвонить после того, как я пообещал. Иногда просто телефон выключается, батарейка садится. Бывают такие случаи. Ну, чтобы она лишний раз не переживала, просто как бы обещаю, что я звоню, позвоню, перезвоню. Ну, иногда не получается. Просто за то, что телефон вырубается. Нет, алдашат эмес, ошондой учурда болот. Көбүнчө алдашат деп ойлоп каласыңар өзүңөр. Например, реально жумушуң болот, анан кайра чалам дейсиң, там разные обстоятельства получается, и забываешь. Ага. Ошол эле, башка эчтеке деп эметпейсиздерби? Биз алдабайбыз, биз такыр элечи, ооба. Эми типа бирдемке алып берем деп алдашы мүмкүн. Ошол. Берекем, алтыным, шоколад берип алдашат. Достор менен жүрүп, унутуп калган кезде алдап коебуз, кийин чалып, тамашалап, кечирим сурап. Тамашалап коесуз? Эми маанайын көтөрүп, кыз киши өзү аябай көңүлү назик болот. Ошондуктан мындай жакшы сөздөр менен алдап, шоколад берип или жакшы жактарга сейилдеп. Эми көп деле алдабайбыз, эми баягындай. Кээде болуп калат го, ошондо эми балдар менен жүрөм же бошобой атам деп коебуз, болду. Сөзгүңүз келбегенде, э? Жок, андай эмес, эми бошоп айтканда да, эми ал сүйгөн кызыңа тиешеси жок нерсе кылып аткан болсоң же дагы бирдеме болсо. Кара чалып коем, бошобой атам деп алдап коюшат болуш керек. Дагы? Я не врал. Точно? Да, скорее всего. Но еще я не обманываю. Я обычно не обманываю, я об этом не знаю. Азыр колум бошобой атты эле, кайра чалып коеюн деп атам да, эмне Дагы? Ошол. Болду, э? Кантип тартып алсаңыз, кантип эркелетесиз? Алтыным, күчүгүм деп койсо деле болот деп. Мырзалар сүйүктүүсүн кантип алдашат? Алтыным, жаным деп, анан подаркаларды берип 8-мартта. Дагы? Ошол го, жакшы сөз жыланды эме кылат, кабаган итти деле жакшы сүйлөсөң, жакшы болот го деп.